Ассаламу алейкум. Каракол шаарынын муктаждарды колдоо группасынан дагы 40 000 сом чогулду. Ошол 40 000 сомду дагы 4 үй бөлүүгө бөлүп 10 000 сомдон ошо кайрымдуулук кылгандын алдында турабыз. Ушу биз менен бирге болуп аягына чейин видеону көрүп жана башка группаларга таратып ушу группабызды дагы кеңейтүү максатында башкаларга да бөлүшүп коюңуздар. Алыбаков 129 үйүндөгү ошо квартирада жашайт бул карындашыбыз. Өзү ушу оорулуу экен. Үй шарты өтө оор акыбалда. Ушул карындашыбызды колдон келсе башка квартира караштырып ушу чыгарып койсок жакшы болмок. Мындан аркы жашоосун чогуу көрөбүз. Жүрүңүздөр. Биз келдик. Кандайсыңар? Ассаламу алейкум. Ассаламу алейкум. Жакшы турасыңарбы? Келдик. Мен ооруккан кезде Iya. чын айтканда ооруккан негизи өзүм оорукчумун. Оорудум көп оорудум негизи. Могу жылыткычтап келдик. Анан дарылар көп арчын. Дары көп ичпеймин өзүм негизи. Мына туугандар, бул карындашыбыздын жашоосу өтө оор. Мына ушундай сарай сыяктуу эле үйдө, бул да квартира, бул ташталып калган, каралбай калган бирөөнүн эле үйүндө ушундай убактылуу жашап турганга уруксат бериптир. Ушул карындашыбызды колдон келсе башка квартира караштырып чыгарып койсок, жардам берип койсок өтө жакшы болот эле. Өзү да бир аз оорукчан экен, мына жашоо турмушун өзүңүздөр көрүңүздөр, өтө кейиштүү, жан кейит. Таштап кете албайсың да ушу. Ушул акыбалын көрүп турупчу. Мындай кичинекей жылыткыч менен отурат экен. Бул могу терезелери болсо мындай клёнкадан эле. Суук күндөрү ушу үшүп калып атабыз дейт. Шарт жок, өтө эле шарт жок да. Бул карындашыбыз өзү намаз да окуйт, 5 мал намаз окуйт. Бирок ошо суусу чыкпайт, сууну ташып келишип, мындай шарт жок. Жылуусу эмес, муздак суу чыкпайт экен да. Ошон үчүн ошо бул карындашыбызды карап ушу жардам берип коелу туугандар. Кайдыгер карабайлы. Мына ошо биринчи муктажга ошо жылыткыч анча мынча жер жемиш. Анан ошо 4690 сом ашты. Мына өз колунда тапшырып, бир аз болсо да кичине эме керегиңерге жумшап көрүшө дагы келип турабыз. Берке берсин. Экинин жакшылыктары менен селесин алганыңыздарды. Баары жардам Аллахтан муктажбыз. Ушундай жакшылык кылгандарга Аллахым атасы дейт. Ишиң алдыга түшөт. Дайым ушул сенин өмүргө тажыштырып өмүр көрөт. Наразысыз. Мен дайым Аллахка калдыга жылтырып турсун. Туугандар, экинчи муктаж 3 баласы менен жесир күйөөсү каза болуп калган ушу карындашыбыздын үйүнө келдик. Жүрүңүздөр, чогуу келебиз. Ассаламу алейкум. Кандай турасыңар? Жакшы турасыңарбы, оорубай элесиңерби? Биз келдик. Иштериңер жакшыбы? Жакшы, шүгүр. Мындай эле. Каракол шаарындагы муктаждарды колдоо группасынын жардам менен ушу сага дагы ушу бир аз болсо да жардам болсун деп 3 баланы керектине жаратып, бир 10 000 сом. Алла разы болсун. Каракол шаарынын муктаждарды колдоо группасына чоң рахмат силерге. Алла разы болсун. Ушинтип жетим жесирлерге жардам берип атканыңарга чоң рахмат силерге. Алкыш.
Урматтуу туугандар, ошо Каракол шаарындагы Хан Теңири 20 дарегиндеги ушу Жалгызбай эненин үйүнө келип отурабыз. Жашоо шарты тууралуу өзүнүн оозунан уксагы. Саламатсыздарбы? Менин атым Канкей. Жолдошум каза болуп калган, 4 балам бар. Квартирада турабыз. Азыр өзүм ошо ден соолугума байланыштуу иштей албайм. Туруктуу жумушум деле жок. Ошо эң күчүү балам, бул үчөө мектеп жашында. 4-сү буюрса быйыл кирет мектепке. Ошо Каракол шаарында муктаждарды колдоо деген группа бар. 200дөн ашык 400гө жакын кишилер турган. Ушулар өзүнүн ыктыяры менен ушу муктаждарды колдоо максатында ушундай группа түзүлгөн, ушулардын жардамы менен чогулган ушу акча да. Бир аз болсо да ушу 4 балаңыздын бир керегине жаратып, оякта 10 000 сом. Ушу анча-мынча Аллах разы болсун. Балдарыңызга жумшак коесуз деп. Аллах разы болсун. Бизге ушу жардам берип жаткан ар бир ошо мусулман бир туугандарга Аллахым разы болсун. Бизге берип жаткан ушул жакшылыктарын Аллах таалам 10 эсе кылып кайтарып берген болсун. Аллах разы болсун силерден дагы. Туугандар, ушу 4-чү муктаж үйгө келип атабыз. Бул байкебиз ушу өзү 6 баласы менен квартирада жашайт экен. Суусу чыкпайт бияктын, суусун ташып келип ичет. Тапканы жетпегендиктен ушу бир аз жардам берүү максатында келдик. Анда эмесе чогуу көрөлү, таанышабыз. Салам алейкум. Кандайсыз? Келиңиз. Жакшыбы? Жамчылыгыңыз менен. Жакшы, жакшы турасыздарбы? Саламатсыз. Жумуш баштадыңызбы? Жумуш менен жарым жыл эме кылдык мына. Могу дөңгөлөк эмелердин баарын алып койгом. Ошо Маратова Эме кылып туруп, анан өзү темирден тачка дарова жасап сатат. Ошого бир аз материалына акча керек эме болуп, кылып, өзү бул ошо жоктон бар кылып, аракет кылып Устачылык. дарова жасап сатат экен да. Квартирасы дагы ошо акыбалы начар, эмеси жок. убактылуу туруп атабыз да. Эшик сала элексиз, эшик да салыш керек. Аны кичине могу эметсем. Анан азыр бир даяр кол арабам бар эле. Эме кылам, ийип туруп. Мындай кол арабалар жасап сатат экен Маратова. Жакшы. Темирден ушинтип ийип туруп, четтерине арматура коюп, анан аны кайра эме кылып. Эме бай эскуску эме болуп атпайбы, анан бир жаңыраак болсо Жакшы. дөңгөлөк эме кылам. Баары келет, анан ушунун баарына каражат. Уякта эме деген сөз бар экен. Балык бере бербей ушу балык кармаганга кайырмак бер депчи. Ушу Маратовабызга ушу кайырмак берип, бир аз болсо да ушу материал мындай калай, турба, ушундай неме сатып алса, өзү жасап, араба кылып сатып, ошону иштетип кыла берет экен да. Балдарга Ошо бир аз болсо да мына могу муктаждарды колдоо жардамына, муктаждарды колдоо группа деген бар Каракол. Ошолордон чогулган бир аз 10 000 сом. Бир аз эме болуп материал алып, темир алсам, жарымына дөңгөлөк, анан электрод жанагы эмедечи. чыгылып, өзүңүз андан аркысын улап Ой, болот, акырын, экономдук. буюрса. Ошо бир аз аз да болсо, Ал рахмат мына. Силерге рахмат, ушундай жаңы жылдын астында жардам берип. муктаждарды колдоон группа рахмат. бизден эле эмес, бул жалпы элден ушу. Ишиңерге ийгилик болсун. Макул. Мо Жакшы туруңуз.